Транспорт жана коммуникациялар министрлигинин Ош аймагындагы бир бөлүмүнө 200дөн ашык оор жүк ташуучу унаалардын айдоочулары нааразычылыкка чогулушту. Алар Өзбекстанга кирип чыгууда кыргызстандык айдоочуларга карата теңсиздик мамиле болуп жаткандыгын айтып жатышат. Маселенин төркүнү боюнча жеринде айдоочуларга суроо салдык. Өзү мынанча эл шунча жумуш менен бардыгынын кредити бала чакасы бар өдүлдүү карапайым элди Минтранспорттарды келтирбей эле чечип коюш керек эле өзү. Же туура эмес айтамбы? Же обязательно ушул жерге келип ызычуу кылып тополоң кылып өзү кыргыз тополоңго жаралганбызбы? Орозонун күнүндө тополоңдун эч кандай кереги жок. Азыр ак перегруз только Өзбекстандын машиналарына иштеп атат, кыргыздын машиналарына иштебей атат. Ушул эле талап, башка жерде эч нерсе жок. Болду, тең укуктуу. Дазол болсо Өзбектен да дазол сурасын, Кыргыздан да. Же болбосо дазолду отменен кылып туруп ак перегрузга өтсүн экетен. Bir жылга 1000 же 500 дазол берсе, дазол түгөгөндөн болду. Иш жака кире албайсың, документ жок, каяка киресиң? Ошону булар жарга такагандай эле жипс байлап коюшат. Жок, андай эмес, сүйлөш иштерин жүргүзүш керек эле да. Жок, мүмкүн эмес. Биз кандай келишкен болсок, ошондой иштеп турайлы деп айтыш керек да. Мына бүгүнкүгө чейин иштеп келдик го. Ошол ишти кайра улантып алып кетишти булар талап кылыш керек. Биз бияка алып келип алганга жетет. Эгер аткара албаса жумуштун, элдин талабын колдой албаса, бул жумуштан кеш керек. Айдоочулар айтып жаткан дозвол бул чет мамлекеттердин аймагы аркылуу жүк ташууга уруксаат берүүчү документ. Бул уруксаат унаа бара жаткан өлкө тарабынан берилет. Эгер жүк Өзбекстанга барышы керек болсо, анда Өзбекстандын транспорт министрлигинен уруксаат алынат. Буга чейин Кыргызстан менен Өзбекстан мындай кагазды талап кылбайбыз деген келишимге кол коюшкан. Бирок Өзбек тарап 1 апрелден тарта бул документти талап кыла баштаган. Мындан улам ушундай эле кагазды Кыргыз тарап дагы Өзбекстандык айдоочулардан талап кылуусу керектигин айтышууда. Анан бүгүнкү күндө биздин жумушчулар ошо токтоп калды, азыр иштебей. Өзбекстандын машинасы иштеп атат. Анан биздин Минтранс, биздин атайын ошо айдоочулардын үстүнө кызмат кылаткан орган болот. Булар атайын ушул мыйзам боюнча чара көрбөй атат. Мейли, ошол мыйзамга Өзбекстан таяндыбы? Кыргызстан дагы таянсын. Бул жерде 3 мамлекеттен бирдей укуктуз. Значит, Өзбектин машинасында биздин дагы пост бар. Ошол жерден алар да дазол требит этиш керек. Биз ушу жумуш эле аткарышын талап кылып атабыз. Болду, сен дагы тең ата сүйлөшөлү, бизге киргизбесе киргизбесин. Бирок алар дагы ошол объемду ташысын. Биз Кытай менен 60 000 дазолубуз бар. Чогулган айдоочулар Оштогу транспорт департаментинин алдына топтолушту. Арызын айткысы келген айдоочулар транспорт бөлүмүнүн кызматкерлерин 2 сааттай күтүштү. Ал арада айрым өкүлдөрүнүн катышуусунда ЖМК өкүлдөрүн киргизбей, жабык эшик артында жыйын курушту. Деген менен маселенин түйүнү чечилген жок, департамент башчысы көйгөйдү жогорку министрликке жеткирерин гана айта алды. Ошондой эле айдоочулар коюп жаткан талап негиздүү экенин кошумчалады. Эл менен азыр жолугабыз, маселени чечип атабыз. Жанагы 2 тараптуу түзүлгөн келишимди, 3 тараптуу түзүлгөн келишимди карап чыкканбыз, карап чыгып атабыз. Азыр заман деген бир жерде турбайт да, баягы талапка жараша, ошо шартка жараша өзгөрүлүп турат. Биз ошол жерге азыркы негизги биздин айдоочулардын, жүк ташуучулардын көйгөйлөрүн угуп, ошол проблеманы чечкени келдик. Мен азыр ушул бардык баягы лидерлер менен отуруп сүйлөштүк. Азыр алардын талаптарын уктум. Министрликке азыр айттым, министр 1 сааттын ичинде отуруп туруп, ошол жактагы орунбасарлар менен отуруп туруп, баягы чечимди кабыл алабыз дедик. Кытайдан жүк ташыган айдоочулар мындан 3 ай мурда дагы дал ушул департаментке наразычылык акциясына чогулушкан болчу. Андагы маселе боюнча Кытайга кирүүгө уруксаат документтерди кезек менен берүүнү талап кылышкан. Роза Акматжан кызы, Адилбек Абдакимов, Ош ТВ.